саламатсыздарбы парламентаризм сабақтары көрсөтүүсүнүн кезектеги чыгарылышы менен студияда мен ибраим нуракун жакында бир катар оппозициялык ишмерлер аймактарда нааразылык акцияларын өткөрөрүн жар салышты алдын ала маалыматтарга караганда 14 мартта жана 24 -тү мартта тынч митингдер өтөрү айтылып жатат биз бүгүн мына ушул теманын тегерегиндеги талкууга жогорку кеңештеги оппозициялык фракциянын өкүлү депутат талант мамытов жана коалициялык көпчүлүктөн депутат жанар акаевди чакырдык кош келдиңиздер талант мырза биринчи суроом сизге кыргызстанда мына жаз келди ага удаа мына оппозициялык топтор дагы жандана баштады азыркы учурда элдик нааразылыктарга себеп барбы биз аны талдап жанакы мындай элдин өкүлү катары деле эл менен жолугушууларда байкалып атат элдин ою элдин арасында нааразычылыктар жок эмес албетте бар жалпы дүйнөлүк масштабда экономикалык кризис болуп атат ал ошол эле учурда мына бизде өкмөт тарабынан тиешелүү чаралар жетиштүү болбой атат элдер кыйналып атат албетте ошого улам бир топ кабыл алынган мыйзамдар налог боюнча социалдык жанакы амсыз жанагы страхования боюнча соц фонд боюнча бул дагы бир топ элдин арасындагы проблемаларды жаратып атат бирок ошол эле учурда өкмөт жанагыл жер жерлерде буга чейинки нааразылык оппозициялык ишмерлердин катышуусусуз өткөн нааразылыктарда айтылган талаптардын көпчүлүгүн аткарбадыбы өкмөт мисалы жанагы эле айрым тиги камсыздандыруу боюнча э бийик тоолуу региондордун төлөмдөрү боюнча сунуштарын кайра артка чакыртып албадыбы анан кийин ошого карабастан ә, нааразылыктарды улантуунун кажети бар беле биз жанагы ә, бир жерде митинг болса, аны сөзсүз ә, митинг болбош керек деп айтуу өзү туура эмес да митингтер болуш керек бул ойдун элдин пикири элдин ою үнү мына сиз ушул ә, жанагыл ә, нааразылык акцияларына оппозициялык ә, биримдиктин түзүлүшүнө катышкан ә, ішмерлердің ә, бири камчыбек ташиев ә, э ә, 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 мына анын сіз өнөктөрүнүн бирисиз жакын өнөктөрүнүн бири сиз болсо парламентке шайланып келдиңиз бул жерде жанагыл системдүү оппозициялык фракциянын өкүлүсүз мындайча айтканда эмне үчүн өкмөттү ушул парламентке чакырып ошол маселелерди айтып жоопкерчиликке тартып же болбосо бир жооп алууга ушул жерден мүмкүн эмес эмне үчүн көчөгө чыгып нааразылыкты жанагындай сын пикирлерди талкууну көчөгө алып чыгыш керек парламенттин ичинде талкуу жүргүзсө болбойбу ага чейин эми мындай митингдер мына жаңы эле болуп аткан жок да бул мына ошол митингтердин аркасынан эки бийлик кетти эки революция болду ошол кезде деле ушундай эле сөздөр айтылган албетте кийинки мындай башаламандыктар жакшылыкка алып келбейт мамлекетти да бир топ аркага өнүгүшүн аркага сүрөт ошондой болбош үчүн албетте ошондойду астына алыш үчүн эл менен жолугуш керек анын жөн себебин билип анан ошого жараша чара колдонсо ошол үнүн укса эгерде колдон келгенде жардамды берип маселе чечилсе албетте негиз жок болгондон кийин митингтерге да жасаган негиз калбайт деп ойлойм жанар мырза мынаки ушул өкмөттөгү болуп аткан айрым өкмөттүн ишмердүүлүгүнө болуп аткан айрым сын пикирлер коомдун бир бөлүгүнүн нааразылыктары оппозициялык ишмерлердин нааразылыктары булардын баардыгы албетте ә, сиздерге дагы ушул коалициялык көпчүлүктү ә, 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 түзгөн фракцияларга да тиешелүү болсо керек сиздин баамыңызда кандай азыркы қы, учурдагы саясий кырдаал ә, Саяси кырдаал туруктуу оппозициянын бирок ушинтип камынып жаз алдын курултай өткөрүп биригип өкмөткө айрым талаптарды коебуз деп атканы абдан туура кайсыл бийлик болбосун қандай система болбосун сөзсүз оппозиция керек эгерде оппозиция жок болсо мына оппозиция кыргызстанда азыр жок болуп бир топ эле тынчып калды да бирок булардын болгону сөзсүз түрдө ушул өкмөткө бийликке кандайдыр бир мындай чочулоолорду алып келип турганы өзү жакшы да эгерде оппозиция болбосо анда кайсыл өкмөт болбосун анын көзүн май басышы мүмкүн бирок оппозициянын ролу азыр бир топ төмөндөдү өкмөт оппозициянын кийлигишүүсүз эле эл койгон талапты эл менен түзмө түз иштешип аны артка кайтарып артка чегинип атат да мунун өзү туура оппозиция ошондой учурда эл менен баягы өкмөттүн ортосунда элдин талабын айтып чыккан оппозиция болуш керек эле да бирок өкмөт оппозициянын кийлигишүүсүз эле эл менен түз иштегени мындай стабилдүүлүккө дагы бир топ жакшы болду деп ойлойм да чынында эле мынакей оппозициянын азыркы мына жаңы түзүлүп аткан кыймылдын башында кайра эле мурдагы оппозиционерлер же болбосо мурдагы чиновниктерден түзүлүп калды буларды эл ээрчибейт дегендей даг пикирлер айтылып атат да ошондой эле мына парламенттин ичиндеги оппозицияга дагы сын пикирлер айтылып атат бул жердегилерге баягы көбүнчө баягы депутаттык мандат үчүн эле келди жогору жакты карап турат унчукпайт ошол курч көйгөйлөрдү айтпай жатат деген сындар айтылып атат буга сиздин оюңуз кандай биринчи парламенттин ичинде оппозиция боюнча айтсак биз коалициялык ә, көпчүлүккө кирбейбиз парламенттик оппозиция фракцияларнын бирибиз биз койгон максаттарды мыйзам түрүндө ошол конструктивдүү алып бар ошол мыйзам түрүндө кабыл алып анан иш жүзүнө ашыркан бирок ошол эле учурда мына ә, жалпыбызга маалым болгондой оппозиция оппозиция деп айтылат бирок мыйзам боюнча тиешелүү болгон ә, комитетти да бизге бербей коюшту керек болсо мына ә, омбудсменди дагы утуп алып жалгыз оппозициялык ә, биздин фракциядан омбудсмен ә, жалгыз кыз жеңип алды ага дагы бербей коюшту анан албетте нааразычылыктар пайда болот ичинде эгер үнүң жетпесе ә, ошол туура түшүнбөсө айткан сөздөр анда албетте бул болгону жанакы айтпай койгондон маселе чечилип калбайт болгону бирок айтпай койгон сиздер маселенин баардыгын айтып атасыздар да азыр мисалы сизге эркин микрофон берилип атат мурдагыдай басым кысым жок сиздин артыңыздан куугунтуктаган эч ким жок да туурабы е ким тоскоолдук болуп атат ошол маселелерди айтып чыгып маселелерди ушул парламенттин ичинен чечүүгө бунун барлық маселенин баардыгы биз оппозициялык азчылык болгондон добушка салганда биздин добуш жетишсиз болот Әлбетті біздің айтқан программалар ойлар мақсаттар жүзін ашпайт мен жада калса айтып атпаймынбы бізге тиешелүү комитеттен де бірді комитет бербе коюшту Екіншіден, ошондон улам мына үн ичиндеги аракеттер ошол тұрған турган адамдарга деген, әлбетті сұрттағы сырттагы тем более жетпейт ошол үні жетпегенден улам алар келіп тұранан, құрылтайға анан ошол митингтерге биригип атат алардын максаты элге үнүн жеткизиш маселени кабыргасынан коюп ошол ишти чечиш эгерде мына нарында обязательно сөзсүз эле митинг кылып анан өзүнү нааразычылык акциялары жүргүзгөндөн кийин ушул маселени барып чечиш кере к зарыл беле ага чейин чечсе болбойт беле ал маселени биз фракцияда парламентте айтып келгенбиз мынаул мыйзамдар жакшылыкка алып келбейт бул мыйзамга эл ә, даяр эмес каражаттан албетте кыйналып атат азыр экономикалык кризис болуп атканда булар только элди белине тебет деп айтып келгенбиз ал үнүбүз жетпеди албетте кийинки учурда бул келип туруп элдин арасындагы ушул митингке айланды ошуга кошумчалап койсом болобу мен могу парламентти ички оппозиция боюнчачы чындыгында азыркы биздин системанын парламентаризмдин күчү мындай мааниси ушунда алар мындай маанилүү комитеттерди ушул оппозиция менен бөлүшүш керек да оппозицияны бир аз мындай төргө өткөргөн учур болот бирок чындыгында ушул жери туура эмес болуп калды республика ата журтка мындай таптакыр эч нерсени бербей койгонубуз көпчүлүк коалициянын бир катасы деп эсептейм менин жеке пикиримде бирок коалиция аны өзүнө алып алган жок аны эле кайра бир оппозициялык фракция бүт баарын бир бол өзүнө алып алды ушул жагынан алганда силердин баягы үнүңөр жетпей калганы айрым учурда туура ошондой болуп атат бирок мисалы баарын эле менчиктеп алды дегенге дагы болбойт да оппозиция ушундай бизди укпайт экен деп эле өзүн таптакыр таштап койгондой таасир калтырып атат мына бишкектин мэри шайланды республиканын көп депутаттары бар анан ушул сдпдан жалгыз талапкер чыкты деп алардын көбү тескерисинче ошолорду колдоп берип атат да күчтүү оппозиция болгондо ал өзүнүн программасын айтып бишкекти өнүктүрүүнүн концепциясын карап биз бишкекти моундай жол менен өнүктүрөбүз деп чыгып мындай утулса дагы ушул тең тайлашып мындай шайлоого барып элдерге мындай өздөрүнүн программасын түшүндүрүп бергендей бир ушул жагынан бир аз аксап калганы байкалат да <coughs> чынында эле ошол парламенттин ичиндеги оппозициялык өкүлдөр чынында эле мындай алсыз болуп аткан жокпу өздөрү мандат үчүн эле келип анан кийин баягы ошол эле мага жетет деп мындай отургандай таасир калып аткан жокпу сиздин өзүңүзгө жок биздин бүгүнкү парламенттеги иш аракеттерибиз бул конструктивдүү оппозиция болуш бүгүнкү күнге чейин парламент иштеп аткандан баштап бир да министрдин келип ушул парламентке кайрылып ошол маселелер бүгүнкү күнү туура эмес болуп атат бизге мол мол багытта акча каражат бөлүп бергиле же мол мол багыттарды ошол эл менен барып сүйлөшүп келдим бул багытты өзгөртөйлү деген бир министрди көргөн жокпуз баардыгы эле унчукпай отурат мунун баардыгын жоопкерчилик бардығы өкмөттө жана өкмөттүн басшысына бүгінгі жалпы система ошол башкаөкмөттү депутаттарда да жоопкерчилик бар да yani, парламенттик азчылыкты түзгөн фракциялар деле өкмөттү шайлап да туурабы ооба біз аларды сунуштаган жокпуз Біз болғаны катары ушул кризис учурунда ғана аларга колдоо көрсеттік. аванс деп бір мүмкүнчүлүк бердік. албетте біз аны аларды өкінг қолды койгондон алар өтпей қалбай, же дайындалбай қалбайды. көпчүлүк и аларды шайлайды. Біз аларга болған мүмкүнчүлүк бердік. ал эми бүгүнкү алар егерді ушундай чыныгы елдің жашоо турмушу оорлошуп кетсе аларда да көшік керек Елдің үнүн угуш керек ал эми аларды астына алу бойынша, митингтерді асын астына бойынша, егерді бол болбосун десек анда алардан мурун элге барып кайрылып ошол маселени алдын ала -алды чечип турушубуз керек мына жанагы оппозициялык жыйындардын өткөрүү датасы дагы бир өзгөчө мааниге ээ болуп сыйт да он төртүнчү март жыйырма төртүнчү март бул революциянын күнү жыйырма төртүнчү март курултай деп өткөрүп атышыптыр буга чейин революция менен кыргызстандан эки президент күч менен бийликтен кетти азыркы учурдагы президент атамбаевдин ошол мурдагы кетип калган мамлекет башчылардан айырмасы эмнеде айырмасы ушул бийликти узурпациялап албай мен мына өзүмдүн мөөнөтүм бүткөндө кызматымды тапшырып берип кетем дегениде да бул дагы стабилдүүлүккө мындай ар кандай башаламандыктын алдын алат эгерде президент болчу адам болсоң анда сен элге иште дагы элдин колдоосун ал деп туруп мындай коюп берди да азырчы азыр мына ошол эле бабанов сариев бардыгы эле ушул мындай шайлоону күтүп калды мурда бириге калып сырттанбы ичтенби акча чогултуп бир ушул бир басып алыштын чоң тополоңдорду региондорду каржылаштын жолдорун мындай ойлошчу да ушинтип биз моу таластан моунча киши оштон моунча киши алып чыксак анан бийликти басып алабыз азыр тескерисинче булар өздөрүнүн конкреттүү программасы менен элдин ичине кирип бийликтү бийликти мындай шайлоо жолу менен алганга аракет кылышты мына ошто курултай өткөзүп аткан оппозициянын мындай айрым өкүлдөрү дагы ушул мисалы ошол эле бекназаровбу баардыгы ушул эгерде чын эле бийликке келип башкаргысы келсе анда алар шайлоонун алдында биригиш керек эле дагы мындай добушторду көбүрөөк топтоп парламентке келип көпчүлүктү түзүп ал аркылуу өкмөттү түзүп ошентип башкарганга мүмкүнчүлүк бар эле да бирок бизде жанагы митинг болот десе эле ушул элдер дагы бир мындай тополоң болот экен деп паникага алдырбаш керек ошто өткөзсө бийлик ошол оштун жергиликтүү бийликтери тескерисинче оппозициянын өткөрө турган жыйындарына жардам бериш керек жер бөлүп бериш керек ошол бир мындай место орун менен камсыздаш керек милицияны алып келип коопсуздук жагын карап бериш керек тазалык жагын ушинтип бир маданияттуу бир формага маданияттуу кайым айтышууга программанын негизинде талашып тартышууга көнүшүбүз керек да ушундай саясий маданият бизде калыптанышы керек деп ойлойм тескерисинче борбордук бийликке жагынабыз деп оштун бийлиги ошол эле милиция күч органдары ушул оппозицияны аңтар теңтер кылып жумуртка менен аткылап аларды камап жолдо келатса аялдарды салып тиги моинтесиң деп эгер ошондой методду колдонгон болсо бул өтө чоң мындай стабилдүүлүккө дагы демократия дагы демократияга дагы саясиймын жаңыдан түшүп кележаткан саясий маданиятка дагы чоң сокку болот тескерисинче бийликтер жардам берип керек болсо автобустардан бери камсыздап берип койсун мына өткөзгүлө микрофонду алып берип сүйлөгүлө мына деп туруп бийликтин өкүлдөрү келип сүйлөп ушундай жол менен болгондо бул мындай оппозициянын ролу дагы төмөндөйт анда ушул жөн эле элди чыгып кыйкыра бербей анда конкреттүү программа менен иштешүүгө өтүшөт деп ойлойм да мен жогоруда сиз белгилегендей мына президент экинчи мөөнөткө барбайм деп айткан ошо буга кошумча жанагыл үй бүлөлүк башкаруу жок деп айтып атабыз бирок ошол эле учурда социал демократтар партиясы өзүнүн өнөктөрү менен чогуу ошол партиянын же болбосо фракциянын мындай диктатурасына алып келип алган жокпу жалаң эле ушул социал демократтар маселелерди чечип башкалардын баардыгы жээкте калып калганына арданып ушундай бир кыймылдардын түзүлүшүнө себеп болуп аткан жокпу бул боюнча мен эки нерсени айтат элем жалпы система жөнүндө анан мындай жеке жеке инсан катары өзүмдүн оюма бул мындай мыйзам ченемдүү көрүнүш болуш керек да негизичи мисалы баш мыйзам боюнча эгерде утуп алып сен ошончолук элдин көпчүлүктүн колдоосун алсаң анда кел дагы бүт өзүнүн ошол адамдарды дайындаганга ал эми укугу бар да мисалычы көпчүлүк добушту алды өкмөттү курады жалаң өздөрүнүкүн коюп бирок жалаң эле өзүбүздүкү биз көп добуш алдык деп эле анан шайлоодо иштеп берди деп эле баягындай сапатсыз кадрларды айрым бир кызматтарга коюп алган мүчүлүштүктөр бар менимче азырчы ошондой болбош керек мисалы эгерде республика ата лидер лидери өмүрбек бабановдун кандай бир конкреттүү ушул шаарды өнүктүрүүгө же өлкөдө бир мугалимдерге пайдасы бар бир мыйзам долбоору болсо аны ушул оппозиция болгон үчүн гана колдобой койгон туура эмес да бизде ушундай учурлар болуп атат азыр анча мынча бул оппозициянын өкүлү экен бул мыйзамды четке кагып кое берели дегендей түшүнүктөр бар ушул менимче бир чоң кемчиликтердин бири деп ойлойм ал эгерде элге пайдасы тийсе ал өмүрбек бабанов сунуштадыбы камчыбек ташиевби же чыныбай турсунбеков өмүрбек текебаевби биз колдоп беришибиз керек фракциянын диктатурасына жол бербешибиз керек сдбк фракциясынын ичинде аябай кызыл чеке талаш тартыш болот фракция лидерине ачуу сындар болот ал аны көтөрөт бизге жооп берет мындай ушундай да мисалы могуну жасайсың анан ушинтип колдоп коюшубуз керек дегендей бир мындай көрсөтмө түздөн түз жок бирок анча мынча кемчиликтер болушу мүмкүн бул эми парламентаризм менен кошо акырындык менен баягы жаңы чакырылыш келген сайын жаңыланып мындай калыптанат деген ойдо бирок эмне үчүн коомчулукка ошол диктатура бардай сезилип атат эмне үчүн ошол социал демократтар партиясынын ичинен же коалициялык жанагы көпчүлүккө кирген фракциялардын ичиндеги жанагындай бири бирине болгон қарама қарсылықтар талкуулар сын пикир айту көрінбей атат коомчулукка туура анткени социал демократтар фракциясы сунуштаган талапкерлер каяка болбосун мындай көпчүлүк добуш менен өтүп кетип атат да мунун баардыгы башка жактан көргөзгөндөр өтпөй калган ошол эле ына акыйкатчы шайлоодо чындыгында ушундай учурлар бар да оппозициядан болгон үчүн тиги атыр абдрахматованын такыр четте калганы дагы мындай туура эмес болду да ошондой учурлар бар чындыгында бирок эми баягы эл дагы түшүнүш керек да анткени ушул көпчүлүк колдогон фракция айрым жетекчилерди дайындаганга укугу бар бирок менимче маселе ушул сапатсыз кадрларды дайындагандан улам ушундай бир сын пикир же болбосо нааразылык келип чыгып атышы мүмкүн да жеке менин оюмда бирок ушундай кемчиликтерди биз фракциянын ичинде ачык айтып сүйлөшөбүз ачык айтып сүйлөшөбүз мындай сын пикир фракциянын ичинде дагы болот ал эми мына сиз жана жогоруда конструктивдүү оппозициялык ишмердүүлүк жөнүндө айттыңыз э ә? ал эми ә, тиги бүгүн болсо ә, жанагы тынч митингдерди өткөрөлү деген ишмерлердин көпчүлүгү ә, буга чейин дагы оппозициялык кызматтарда жүргөн элге таанымал э ә? айрым учурларда баягы эле ә, тиги саясатчылар деген пикирлерге көз караштарга ээ болгон ишмерлер болуп атат да мына парламенттин ичиндеги оппозиция менен сыртта пайда болгон оппозициянын ортосунда кандайдыр бир байланыш барбы же болбосо экөө эки багытта иштеп атабы бизде парламенттик официалдуу түрдө фракция оппозициялык фракция албетте биз өзүбүздү ошол мыйзамда көрсөтүлгөн конституция өзүбүздүн милдетибизди сын пикирдилерди ошол өзүбүздүн милдеттерибизди аткарабыз мыйзам боюнча положение бар регламент бар ә Әлеме эми позиция оппозиция конституция конституция конституцияга берилген укугунун негизинде иш алып барат конституция елінші берененин негізінде элдер ошол курултайга же ушундай бир чогулуштарга биригип анан ошол курултай деген сөз кирип калган конституциягачы курултайларга биригип чечим кабыл алып аны сунуш иретинде өкмөткө берсе болот туруктуулук керек ошол эле учурда саясий тең салмактуулукту да сакташ керек деген пикирлер бар да мисалы ушул коомчулукта бир кандайдыр бир ажырымга алып келбестен туруп жоопкерчилик менен кандайдыр бир ушул саясий күрөштү жүргүзүү мүмкүнбү кыргызстанда албетте мүмкүн биз эми ушундай да мындай талаш болмай сайын талаштан тастық шығады тастан шындық шығады дейді әлбетте талашып тартышып анан шындыққа келсе әлбетте болады 2013 жылы ошондой митингдердин биринде өзүңүз алдыңкы сапта жүрүп жанагындай убактылуу камалып соттук процесске дагы созулуп аябай коомчулуктун көңүлүн бурдуңуз эле да азыр эмне үчүн кошулган жоксуз ошол саясий өнөктөрүңүзгө мисалы камчыбек ташиевке биз саясатчы болгондон кийин ар бирибиздин өзүбүздүн көз карашыбыз барэ бир учурда э, бир бирибиздин мындай колдосок албетте кээ бир учурда э, албетте биздин пикирлер кайчы болуп калышы мүмкүн э, бул биздин көз карашыбыз ар бирибиздин э, ал эми ә, ал дагы камчыбек кыдыршаевич дагы ал дагы өзүнүн э, принциптерин карманган эл үчүн кызмат кылган инсандардын бири эгер ал туура деп ойлогон болса, албетте өзүнүн багытын менен барып эл үчүн кызмат кылат ал дагы балким анын аракеттери элге жакшылык көбүрөөк алып келеттир ушул маселелерди чечип бергенге шарт түзөттүр ал эми мен бүгүнкү күнү өз учурумда парламенттеги оппозициялык ә, фракциянын депутаты катары өзүмүн укук ченемимде иш алып барып атам бул мындай болуп атат да менимче баягы бизде кыргыз саясатында баягы жарма таарыныч деп мындай баягы бийлик бербей койсоң же бир агенттиктин директору кылбай койсоң анан ал нааразы болуп анан ал баягы кызмат албай калгандар таарынычы бир топтолуп анан эметишет анан экинчиден бул азыр баягы соцфонд төлөмдөрү боюнча камсыздандыруу боюнча бир аз элдик нааразылык чыккандан кийин оппозиция бир аз мындай өзүн көрсөтүп ушул кырдаалды пайдаланып биз дагы ой биз барбыз дегендей бир маанайды көрсөтүп коеюн деген дагы бир ой болушу мүмкүн деп ойлойм да мен конкреттүү сунуш программа жок болуп атпайбы мисалычы мондай болуш керек моундай болуш керек деп сунуш болбогондон кийин ошондой мындай биз да барбыз баягылар жүрөбүз дегендей бир мындай маанай болушу да мүмкүн да бирок ошол эле учурда мына буга чейин болгондой мисалы оппозициялык ишмерлер сөзсүз түрдө ушундай кырдаалдан пайдаланат да туурабы туура анан кийин буга чейин болгондой мисалы алардын артынан куугунтук жүргүзүп же болбосо маалымат өнөктүгүн жүргүзбөстөн алар менен кайра диалогко келип алардын сөзүн угуп алардын койгон талаптарын кабыл алып э кээ бирлерин аткарууга мүмкүнчүлүк барбы азыркы учурдагы бийликтин мүмкүнчүлүк бар мүмкүнчүлүк эле эмес ушуну сөзсүз жасаш керек деп ойлойм анткени мурдагы ыңкылаптарда деле жүргөн саясатчылар эле ушулар анан буларды жанагы эле баягы эле баягылар баягы ескі саясатшылар саясатчылар баягы эле нааразы топтор деп таптакыр тоготпой булар менен эсептешпей койгон дагы болбойт анткени мурдагы бийликтер дагы азыркы бийликтегилер оппозицияда жүргөндө булар алсыз болуп калды колунан эч нерсе келбейт дегендей бир тоготпогондой мамиле болгон да ошон үчүн азыр бир диалог кура турган бир мындай аянтча болгондо менимче абдан жакшы болмок аны дагы ушул салмактуу бир саясатчылар салмактуу бир өзүнүн коомдо кадыр баркы бар адамдар ошол эле кишилерди чакырып мындай сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп айтыш керек да ошондой депчи анын үстүнө билесиңер бизде мындай саясатчы өзүнүн программасына жок болуп ага таяна албай калганда баягы жердешчиликти көтөрүп чыгышат улутчулдукту көтөрүп чыгышат ошондой саясатчыларыбыз дагы жок эмес биз мына баланча жактын кулундары бизди колдобой койду бизди болсо монтип жекирип атат дегендей бир ошончолук бир мындай пастыкка түшө турган дагы саясатчыларыбыз жок эмес ошон үчүн ушундай нерселердин баардыгын алдын алыш үчүн бир мындай акыйкатчыбы же бир мындай бир кадыр барктуу бир аксакалдардан бирөө жарым мындай диалогко келсе менимче алар деле бир кыргыздын уулдары алар деле бир мамлекетте бир жакшы бир өнүгүү болсо экен бир жаркын келечек болсо экен деп ойлогон адамдар болуш керек эми ошондуктан сүйлөшүүдөн менимче эч мындай диалогтон өткөн жакшы нерсе жок да менин оюмча ал эми сиз ушундай кичинекей чыңалуу абалынан чыгыш үчүн эмнени сунуштайт элеңиз сүйлөшүүдөн тышкары дагы кандай эмне иш кылса болот кандай аракет ә, көрсө биринчиден ошондой топтолуп маселени эл тарабынан көтөргөнгө негиз бербеш керек андай ә, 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 негиздерди астына алып өкмөт тарабынан парламент тарабынан ушул жерде чечишибиз керек анан эгер биз чече албагандан улам анан алар ошол ә, элге ә, өзүнүн кедергисин тийгизип анан чечилбегенден улам чыгып атышат Екіншіден, ұм, бұл маселелер ә, туура түшүнүш керек бұл маселелер ә, жақсылық алып келет де туыра чечим кабыл алса елдің тұрмысын өзгертеді, проблеманы чечет оппозиция ә, таптақыр жоқ болып қалғанды, үн шығарбай қалғанда, же элден көшеге шығыштан чыгыштан коркуп ғана гана ошондо керек анда шықса қату шығады ал бүгін шығып айтып атабы демек мамлекетте сөз еркіндігі бар адам укугу бар аларга мүмкүнчүлүк бериш керек шығып айтыш керек анан қолдың келишинче маселени чечип бериш керек маегиңиздерге рахмат ушуну менен бизге бөлүнгөн убакыт соңуна чыгып калды бүгүн биз кыргызстандагы саясий абалды талкууладык талкуубуздун катышуучулары жогорку кеңештин республика ата Жұрт фракциясынын депутаты талант мамытов жана социал демократтар фракциясының депутаты жанар Рахаев болды саламатта қалыңыздар.